Темир Сариевти УКМКнын уактылуу жайында кармоо улантылат. Бишкек шаардык сотуна мурдагы премьер-министрдин жактоочусу баш коргоо чарасын өзгөртүп берүү арызы менен кайрылган. Өтүнүчтү соттук коллегия карап гана аттандырган жок. Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 2021 жылдын 4-августундагы токтомуна карата келтирилген апелляциялык даттануусу каралды. Бишкек шаардык сотунун кылмыш иштер жана жоруктар жөнүндө иштер боюнча соттук коллегиясынын 2021 жылдын 25-августундагы аныктамасы менен Бишкек шаарынын 1-май райондук сотунун 2021 жылдын 4-августундагы чыгарылган токтому өзгөртүүсүз калтырылды. Белгилей кетсек, Темир Сариев экономика министри жана мамлекеттик комиссиянын төрагасы болуп турганда, Комтор кененин ишиндеги экологиялык зыяндын суммасын бир нече миллиард сомго азайткан. Натыйжада мамлекетке чоң зыян келтирилген деп шектелүүдө. Тергөөнүн далилдерине таянып, сот аны 2 айга камакка алууну чечкен. Те, которые были коррупционной составляющей в самом Кумторе. Кумтордо ири коррупциялык схема түзүлгөнү ачык эле көрүнүп турбайбы? Учурда сот иши жүрүп жатат. Ким күнөөлүү же күнөөсүз жок экендигин сот гана аныктайт. Азыркы тапта айрым шектүүлөр тарапташтарын чогултуп, териштирүүлөргө саясий боёк берүүгө аракет кылышууда. Мамлекетке эбегейсиз зыян келтирилген. Экологияны, жарандардын ден соолугуна тийгизген терс таасири канча? Учурда соттук териштирүүлөргө тоскоол болбош керек. Конечно, это их право, да, но я думаю, здесь нельзя политизировать это все. Мындай пикирге экономисттер дагы кошулат. Алар белгилегендей, аткаминерлердин өзүн билемдиги, коррупциялык аракеттеринин арты менен республика миллиарддаган кирешелеринен айрылды. Ким кандай бир деңгээлде ушул центрга колп менен коррупциялык схема кирип кеткени анын соттун изилдөөнүн чегинде болуп билинет. Октябрь райондук соту атайын чечим чыгарган. Ошол Центрогол компаниясы 261 миллиард сом же 3 миллиард долларды экологияны бузган үчүн төлөп берилсин деп. Эми ошол экологияны бузганы баардык эл аралык ошол импостор тарабынан компания тарабынан аныкталган. Ошол эле Даниянын, Норвегиянын компаниясы келип ошол бизге тийгизген таасирди аныктап айтып беришкен. Казынага чыгым алып келген аз келгенсеп экологиялык мыйзамдар одоно бузулгандыгын эл аралык уюмдар дагы коңгуроо кагышкан. Бир катар сунуштамаларды жөнөтүшкөн. Кумтөрдөгү Давыдов жана Лысый мөңгүлөрү талкаланып бүткөнүн экологтор белгилеп келишет. Ал эми калдыктарды сактоочу жай келечекте чоң кырсыкка алып келиши мүмкүн. Зачем выходить, зачем баламутить? Вы бы съездили туда, на Кумтор, и посмотрели, что там творится. Одно хвостохранилище чего стоит. Кумтөрдү иштеткен компания экологияга ойго келгис зыян келтирген. Мисалы бир эле калдык сактоочу жайды алалы. Эл аралык эксперттер Кумтөр суусунда цианидтин кошулмасы бар экендигин далилдеген. Булар Центеранын айлана чөйрөгө келтирген зыяндын бир гана чети. Учурда кээ бир камалгандардын жакындарын нааразычылык акцияларын уюштуруп жатышат. Мен аларга айтат элем, Кумтөргө барып жашап көргүлө деп. Ал аймакта жашап жарандарга кандай зыян тийип жатканын билишпейби? Билишет да туурабы? Мен айтат элем, баарына укуктук баа берилиши керек. Я за то, чтобы все это было действительно закончено на правовых законных основаниях. Жалпысынан Кумтор Gold Company 4 миллиард 252 миллион 800 миң доллар төлөөгө милдеттүү экенин мамлекеттик комиссия аныктаган. Анын 3 миллиард 86 миллиону экологиялык зыян үчүн айып болсо, 1 миллиард 166 миллиону төлөнбөй калган салык. Учурда сотко чейинки тергөө уланууда. Бактыгүл Султанбек кызы Чыңгыз Токторбек уулу, ЛТР, Бишкек.